Адамдарга кечирим бергиле, адамдарды кечиргиле. Эгерде силерди алар капа кылып кое турган болсо, анын инсандыгын алып, аны кечиргиле, Кудай Таалам силерди кечирет дейт. Биз көбүнчө кээ бир адамдарга кек сактап, ошентип жумалап, айлап, жылдап жүрүп калабыз. Кээде таарынганыбызды билебиз, бирок эмнеге таарынганды унутуп калабыз. Бул жүрөк ал үчүн эмес. Бул жүрөктө адамдарга таарынуу, кек сактоо, өч алам, жамандык каалаган нерсенин такыр кереги жок. Мына ошол интернетте жүрөт, мен дейт, башка душмандарыма жаман айткым келбейт, башка, анткени менин убактым жок дейт. Мен жакшы адамдарга кызмат кылып, ошолорго бир жакшылык кылып адамдарга, ошондон колум бошобойт дегенди айтып атат. Чындыгында мына ушундай болуш керек. Инсан, бир аты инсан, насия, унутту деген сөз. Ошого алып келе турган болсок, адам жамандыктын баарын унутуш керек, жакшылыктын баардыгын унутпаш керек. Эгер ошондой кыла турган болсо, ошондо бизге бактылуулук келет.